Миргүл Таңырова эгиз кыздарын күнүнө мектепке алып келип жолдон өткөрөт. Анткени кыздары Ош Бишкек эл аралык маанидеги жол жээгинде жайгашкан Кумар Мамбетов мектебинде 1-чи класста окушат. Жол тез көчлөрдүн жөө жүргүнчүлөр өтмөгүндө туруп балдарды өткөрүүсү бир топ кырсыктын алдын алууда дейт ата-энелер. Чоң жол болгон үчүн бул жерде көп машиналар өтөт. Жана күнөмесин кнопкасын басканда деле машина өзүп кетет да. Ошого аябай жакшы болду. Эми мындай кооптонбойбуз да, коркпойбуз да. Кеңири өтүп кетишет жолдончу. Күнүнө таңертең 7-ден тарта балдарды жолдон өткөргөн жол тез көчүлөр айрым учурларда ата-энелер өздөрү балдарын атайын жөө жүргүнчүлөр тилкесинен эмес, жолдун каалаган бөлүгүнөн кесип өтүп кеткенин көрүп, балдарга туура жол эрежесин сактоону үйрөтүүнү эскертет. Ата-энелер өздөрү да бул жерден өткөндө көбүнчө жол тилкесинен өтпөй, бөлөк жерин турамыз өтүшөт да. Ошон үчүн өздөрү да жол эрежесин бузбай, жакшылап атайын белгиленген жерин өтсө, балдарына ошону үйрөтсө, көбүнчө ар жерден нар жактан же жетпей өткөрөт да, биз турган жерден өтпөйчү, атайын өткөзөйүн десек, өздөрү жол эрежесин бузуп өтүшөт ата-энелерчи. Ошон үчүн өздөрү да атайын белгиленген жерин өтсө, балдар да үйрөнөт. Ош облустук жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери жумасына бир жолу мектептерге жол эрежесин сактоо, жол белгилери, жол чырактар тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. Мындай маалыматтарды жаш өспүрүмдөр жакшы кабыл алып, дароо үйрөнүшөт. Ойнолор, жүгүрбөш керек. Дагы таң эрежени сактап, светофорду карап, оңду солду карап жүрүш керек. Машыкан түшкөндө он бег агынан түшсө светофордон өтүшүң керек эле. Мушкадан кийин түшкөндөн кийин арткасынан өтүш керек экен, шашылбай. Ош Бишкек эл аралык маанидеги жолдо жайгашкан Кумар Мамбетов мектебинин директору, мектеп кооптуу жолдун боюнда болгондуктан мындай түшүндүрүү иштери балдарга абдан керек. Өзгөчө мындай иш чараларга мектеп да көмөктөшүп, жол эрежелерин сактоо боюнча конкурстарды уюштуруп келишет. Мурда бизде жол кырсыктары болуп жүргөн, чынында 1-2 балдарыбыз ушундай өтүп кеткен учурлар дагы болгон. Бирок азыр ушул биз иш чараны өткөрүп, ушул жол тез көчүү кыймыл кызматкерлери менен жакшы иш алып бараткан үчүн акыркы мына 3 жылда бизде ушундай нерселер болгон жок. Тез тез иш чаралар болуп турат. Өздөрү дагы ушул окуучулар менен тез келишет. Эртең менен линейка учурунда дагы келип, окуучулар киргичекте дагы турушуп келишип, балдарга дагы өздөрүнүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт да. Жүргүзүлгөн иш чаралардын натыйжасында акыркы 3 айда жаш өспүрүмдөр катышуусунда кырсыктардын саны азайган. Ош облусунун аймагында 2022 жылдын 3 айы ичинде жаш өспүрүмдөр арасында жалпы болуп 32 жолуна кырсык катталып, анын кесепетинде 2 жаш өспүрүм каза болуп, 34 жаш өспүрүм денелерин ар кандай жаракаттарды алган. 2021 жылдын 3 айына карата жолуна кырсыктары жаш өспүрүмдөр арасында 9 учурга кыскарган, ал эми жаракат алгандардын саны 11 учурга кыскарган. Ош облусу жол кыймылы камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери ушул жаш өспүрүмдөр арасында жолуна кырсыктардын алдын алуу жана болтуруу багытында Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгын ишке ашыруу максатында биздин кызматкерлер бир эле ушул жаш өспүрүмдөр арасында, эмес айдоочулар арасында, жергиликтүү тургундар арасында бардык ушул кызыктар тарап менен ушул жол эрежесин сактоо боюнча дайым ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдөбүз. Ош облусу боюнча мамлекеттик жана эл аралык маанидеги жолдорго жакын жайгашкан 48 мектеп бар. Аталган жолдордогу жөө жүргүнчүлөр өтүүчү өтмөктөргө атайын баскычтары менен 29 жол чырагы орнотулган. Нуржамал Алымкулова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.